Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосу, алып келген сиздерге, биздерге аманат катары алып берген жашоосу, ал Аллага эң сүйкүмдүү жашоо. Мейли, ошол пайгамбарыбыздын алып келген жашоосунда эркек жашасын көрсөтмөлөрүндө, аял жашасын, айырмасы жок. Канчалык пайгамбарыбыздын жашоосуна туш келсек, окшошсок, өзүбүздү канчалык ошого салсак, ошого жараша Алла Таала бизди жакшы көрөт, ошого жараша Алланын алдында сооп, ийгиликтер болот, ошого жараша Алла Субханаху ва Таала сиздерди, биздерди бактылуу кылат. Бактылуулукту буюмдан, нерселерден, акчадан, дүнүйөдөн издебейли. Бактылуулук пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын алып келген дининен издейли. Убактыбыз ансыз деле көп эмес, өзү жашообуз көп эмес. Аалымдар айтат: ар бир инсан акыретке мусапыр. Баарыбыздын өмүрүбүз кыскарып атат, акыретке жакындап атабыз. Даярдыгыбыз кандай болуп атат? Былтыркы Рамазандан ушул Рамазан бир жыл өмүрүбүз кыскарыптыр. Кийинки Рамазан Кудай билет, бизге белгисиз. Ошондуктан ар бир күндү баалайлы, ар бир күнгө шүгүр кылайлы, ар бир күндө Алла Таалага итаат кылып, Алла Таалага ибадат кылып, күн сайын жүрөктөрүбүздү тазалайлы. Күн сайын Алла Субханаху ва Тааланын ыраазычылыгы үчүн Алла ыраазы болгон амалдарды кылайлы. Жүрөктөрүбүздү тазалайлы дегеним, сыноо дүйнөсүндө Алла Таала шайтанды да жараткан. Сыноо дүйнөсүндө ар бирибиз менен бирге нафс дагы бар. Ал дагы, бул жамандыкка чакырат. Булар менен күрөшүү улуу жихад. Бул дүйнөдө Алланын каалоосу, бул дүйнөдө напсинин каалоосу. Алланын каалоосу, напсинин каалоосу, эки жашоо бар. Өзү жашоонун эки багыты бар: Алланын каалоосун аткарып жашайт же напсинин каалоосун аткарып жашайт. Алла Субханала ва Таала сыноо үчүн ушундай жаратып койду. Напсинин каалоосуна ылайыктуу өкүмдөр өтө аз. Алла Тааланын өкүмдөрү, напсинин каалоосуна ылайыктуу, талабына аткара турган өкүм өтө аз. Көпчүлүгү напсиге каршы. Эми ким Алла Субханаху ва Тааланын каалоосун аткарып, напсинин каалоосун сындыра турган болсо, Алла Таала буга напсинин каалоосун эң жогорку деңгээлде бейиште аткара турганга Алла Таалам берет ага. Бул дүйнө напсинин каалоосун аткара турган дүйнө эмес. Адамда напсиси тойбойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: эгерде бир коктууга алтын бере турган болсо, адам баласынын напсиси ушунчалык ач, тойбойт, мүмкүн эмес, дагы бир кокту болсо экен дейт экен. Эки вади эгерде алтын болсо, үчүнчүсүн эңсейт экен. Ушинтип адам баласынын, ар бир адамда жүрөгүндө Алла Таала ушунчалык напсинин каалоосун салып койгон, бүткүл дүйнөнү берсең дагы тойбойт. Бул дүйнө напсинин каалоосун толтура турган дүйнө эмес. Напсинин каалоосун толтура турган дүйнөнү Алла бейишти жараткан. Бейиш адам баласынын напсисинин каалоосун эң жогорку деңгээлде тойгозо турган жай бейиш бул. А бул дүйнө андай эмес. Эненин ичиндеги бул такмил ада, баланын, наристенин мүчөлөрү бүтүн кыла турган жай. Эми бул дүйнөнүн ичи болсо, адам жакшы сыпатты толуктай турган жай. Эненин ичи мүчөлөрү толуктай турган жай. Эненин ичинде эгерде бир кулагы жок болуп чыгып калса, бул дүйнөгө дүйнө биригип ага кулак бере албайт. Бир көзү жок болуп калса эненин ичинде, бул дүйнөгө келгенден кийин ага бүткүл дүйнө биригип туруп экинчи көздү бере албайт ага. Себеп дегенде, эненин ичи адам баласынын мүчөлөрү толуктана турган жай. Бир буту жок болуп калдыбы, бул дүйнөгө чыккандан кийин ал бир бутту толуктап бере албайт бүткүл дүйнө. Демек, дагы айтайын, бул эненин ичи адам баласынын мүчөсү толуктана турган жай экен. Эми бул дүйнөнүн ичи бар, ахиреттин ичи бар. Бул дүйнөнүн ичи, адамдар өзүнө жакшы сыпатты алып, жакшы сыпат менен өзүн толуктай турган дүйнө экен. Эгерде жакшы сыпат менен толуктабай бул дүйнөдөн кетсе, ахиретте толуктанбайт экен. Демек, бул дүйнөдө сыфаты махмуда, жакшы, Аллага сүйкүмдүү сыпаттарды адам баласы өзүнө толуктап, мээнет кылып, жөнөкөй эле эмес. Биз мээнетке жаратканбыз. Ошо мээнети өзүнө жакшы сыпат. Алла кайсы инсанды жакшы көрөт, кайсы амалды жакшы көрөт, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кайсы сыпатты кантип өзүбүзгө алып келишибиз керек, кантип толукташыбыз керек: кичпейилдигибизди, жөнөкөйлүгүбүздү, такыбалыгыбызды, сабырдуулугубузду, шүгүр, каниет, кайсы жакшы сыпаттар бар, кечиримдүүлүк, жөнөкөйлүк, боорукерлик. Бул жакшы сыпаттардын баардыгын кантип топтойбуз? Пайгамбарыбыз ушуну көрсөтүп кетти. Демек, бул дүйнө адам баласы өзүнө жакшы, Аллага жага турган сыпаттарды толуктай турган дүйнө. Эгерде толуктанбай кетип калсак бул дүйнөдөн, тиякта толукталбайт. Кандай эненин ичинен бир мүчөсү толук эмес чыгып калган бул дүйнөдө толуктанбайт, кудум ушундай. Кайсы сыпаттан бул дүйнөдө сизде кемчилдик, мисалы, текеберлик менен кеттиңизби, болду, тиякта текеберликтин оңдой турган, жууй турган, текеберлик жүрөктөн тазалай турган, ал жакта Алла субханала тааланын алдында, бейиште текеберлик болбойт экен. Бейишке текеберлер кирбейт экен. Кимдин жүрөгүндө кыпындай текеберлик болсо, бейиштин жытын жыттабайт деп Пайгамбарыбыз айткан экен. Демек, бул дүйнө текеберликке каршы күрөшүп, таваду, текеберликтин тескерисинче сыпат, ал кайсы? Кичпейилдикти жүрөккө алып келсек, анда кетти ошол бойдон. А текеберлер бейишке кирбейт. Аны кантип киргизет Алла Таала? Аны тазалаш керек. А тиги дүйнөдө эмне менен тазалайт? Оттон башка тазалай турган жай жок, нерсе жок. Тиги дүйнөдө тазалай турган нерсе ал от. Адамдын жаман сыпаттарын, сараңдыгы болсун, текеберлиги болсун, хасаты болсун, эмне гана болбосун, нифак болсун, баардыгын тазалай турган нерсе ал жакта от. Ансыз бейишке хасаттар, хасидтер кирбейт, мутакаббирлер кирбейт. Аны эмне кылат эле? Тазалап туруп киргизет Алла Таала. Ал жерде жамандык каалоо деген жок, бири бирине көрө албастык деген жок. Аларды эмне кылыш керек? Бул жака тазалап туруп киргизет. Ошон үчүн биз ал жака бара электе эле өзүбүз тазаланып алайлы, от менен тазалай электе эле, көз жаш менен тазалап алайлы. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Кыямат күн тамаша күн эмес, пайда бербейт сизге эч ким, сизге эч кандай пайда бере албайт. يوم لا ينفع, пайда бербейт, мал, сиздин мал мүлкүңүз, алтыныңыз, кийим кечегиңиз, сиздин кандай акчаларыңыз болсун, үйүңүз, машинеңиз болсун, буюмуңуз, эч кандай сизге пайда бербейт. ولا بنون, бала чакаңыз, неберелериңиз, чеберелериңиз, кыздарыңыз, уулдарыңыз сизге пайда бербейт. Алла айтып атат, пайда бербейт. Бир гана пайда бере турган сизге таза жүрөктү алып барган болсоңуз, Аллага таза жүрөктү алып барган болсоңуз. Илля бир гана, ушу бир гана жол бар экен. إلا من أتى الله, ким Аллага барса, بقلب سليم, эмнени алып барса? Таза жүрөктү алып барса. Эмнеден таза? Ширктен таза, куфурдан таза жүрөктү алып барса, текеберликтен таза жүрөктү алып барса, хасад, көрө албастыктан таза жүрөктү алып барса, нифак, мунафыктыктан таза жүрөктү алып барса, бухул, сараңдыктан таза жүрөктү алып барса, حب الجاه، حب المنصب، حب الدنيا, дүнүйөнүн сүйүүсүнөн жүрөгү таза, мансаптын сүйүүсүнөн жүрөгү таза, таза жүрөктү алып барса, ушул гана бизге пайда берет экен. Түбөлүктүү акыретте пайда бере турган нерсе таза жүрөк эле экен. Демек, айтып атканым, Алла Таала эненин ичин, эненин карынын, адам баласынын мүчөсүн толукташ үчүн жараткан. Ушул жерде толук болуп чыкса болду, толук болбой чыкса, толуктанбайт тиги дүйнөдө. Бул дүйнөнүн ичи сыфаты махмуда. Биз инсанбыз, Алла Таала бизге. Алла Таала бизге дин берди, исламды берди. Ушу жакшы сыпаттарды алгыла, жаман сыпаттарды өзүңөрдөн кетиргиле. Жалган сүйлөгөндү кетиргиле дагы, чынчылдыкты алып келгиле. Калп айтканды кетиргиле дагы, чынчылдыкты алып келгиле. Күнөөлөрдү, жаман сыпаттарды баардыгын чыгарып, жакшы сыпаттарга ээ болуп, ушул дүйнө экен. Эгерде ажал келип калса, чала болуп кетип калбайлы, кир болуп кетип калбайлы, күнөөкөр кетип калбайлы, тообасыз кетип калбайлы, тияктан кыйналып калбайлы. Бирөөнү ушактап, ушактап, ушактап же бирөөгө жала жаап, жала жаап, бирөөнү жаман көрүп, жаман көрүп, бирөөгө зулумдук кылып, бирөөнү каргап, Алланын укугуна кемчилдик кетирбейли, бенделердин укугуна кемчилдик кетирбейли. Бул дүйнө өзү жоопкерчиликтердин дүйнөсү. Мойнубузда ар бирибизде жоопкерчилик бар, милдет бар, ошону аткарайлы. Башка аткарабы, аткарбайбы, мага кызыктырбайт, бирок мен аткарайын. Мен атама эмне милдетим бар, апама кандай милдетим бар, күйөөмө кандай милдетим бар, кайненеме кандай милдетим бар, балама кандай милдетим бар, келиниме кандай милдетим бар, кошунама кандай милдетим бар, жалпы эле мусулмандарга, жалпы эле инсаниятка кандай мойнумда жоопкерчилик бар, ошону мен аткарайын. Себеп дегенде, спрос, сурак менен болот, ошого жараша Алла Субханала Тааланын алдында мамиле болот. Эми бул дүйнөнүн ичи эмне экен? Жакшы сыпаттарды толуктай турган дүйнө экен. А эми бейиштин ичи болсо, адамдын напси кумарын толуктай турган дүнүйө. Демек, эненин ичи, эненин карны, мүчөлөр, адам баласынын мүчөлөрү толуктай турган жай. Бул дүйнөнүн ичи жакшы сыпаттарды толуктай турган жай. Бейиштин ичи адамдын напси кумарын толуктай турган жай. Бул дүйнөдө мен напсимди жыргатам деген алданат, тойбойт. Бул дүйнөдө напс тойбойт. Алла ушундай жаратып койгон. Бир адамга бүткүл дүйнөнү берсең дагы, экинчи адамга бир кыш акча берип койсоң, айтат: «Ушунда менде болуш керек», — дейт. Бир кыш алтын берип койсоң, айтат: «Жок, бул меники болуш керек», — дейт. Адам тойбойт, нафс ушунчалык. Эми Алла Субханала Таала буйруктарды берип атат. Нафске жага турган буйруктар аз эле: кулу вашрабу фанкиху, ичкиле, жегиле, үйлөнгүлө, баш кошкула, кичине кичине. А көпчүлүгү Алла Субханала Тааланын, Алла Тааланын буйруктары бизге берилген нафсиге каршы, нафсиге каршы. Мисалы, Куранда Алла Субханаху Таала айтат: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Силер умтулгула, жарышкыла, бири бириңерден озгула. Эмнеге? Робуңардын кечиримдүүлүгүнө. Алла Таала силердин Робуңар кайсы амалдан кечирсе күнөөңөрдү, ошол амалга силер жарышкыла. Мейли даарат болобу, мейли намаз болобу, мейли кайрымдуулук болобу жана башка кандай болбосун. Бейишке умтулгула, бейишке жарышкыла, бейишти талашкыла, бейишти талашкыла, бейишке бири бириңер менен жарышкыла. Ал бейиштин туурасы жети жер, жети асман, узундугу Алладан башка эч ким билбейт. Туурасы жети жер, жети асман. Баарыбыз бейишке кирсек, баарыбызга жай бар. 7 миллиард адам бейишке кирсе, 7 миллиардына тең жай бар. Дозокту Алла ушундай жараткан, баардыгыңар кирсе дагы эле жай бар баардыгына. Ар бир бала төрөлгөндө, пайгамбарыбыз хадисте айтат, ар бириде бир орун бейиште, бир орун дозокто. Сиздердин, биздердин ар бирибизде бейиште дагы ордубуз бар, дозокто дагы ордубуз бар. Билип коюңуз, бул пайгамбарыбыз айткан, Абу Дауд шарифте келет хадис. Ар бир бала төрөлдүбү, бир орун бейиште, бир орун дозокто. Ар бир кыз төрөлдүбү, бир орун бейиште, бир орун дозокто, сөзсүз. Эми ыйман келтирип, ыйманда жашоосун өткөргөн болсо, бейиштеги жайы өзүнүкү, дозоктогу калат бияка. Эми эгерде, Кудай сактасын, куфурдун жолунда жашоо өткөрө турган болсо, ыймансыз жашоо өткөрө турган болсо, дозокто баягы орду бар болчу, и так эле бар эле. Ошол ордуң сеники, бейиштегини сен алдырдың, а башкага берилет мына. Ошон үчүн ар бирибизде бар бейиштин туурасы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: бейишке баардык канча адам кирет, Алла билет, канчасын киргизет, ал өзү киргизет, өзүнүн мээрими менен киргизет, дозокко адилеттүүлүгү менен киргизет. Биздин акыйдабыз ушундай: Алла Таала бейишке киргизсе, өзүнүн мээрими менен киргизет. Биздин амалдарыбыз бейишке ылайыктуу эмес, татыктуу эмес. Ибадатыбыз мейли 100 жыл, 200 жыл ибадат кылайлы, бир көзгө таразага тарта турган болсо, Алла Тааланын берген бир неаматына таразага барабар эмес. Сиздин баардык намазыңыз, баардык ибадатыңызды таразанын бир ташына коюп, сизге берген бир көздү таразанын экинчи ташына койсо, ибадатыңыз тең келбейт ага. Биз бейишке каяктан ылайыктуу болойлу? Алла мээрими менен Алла киргизет бейишке. Дозокко Алла Таала адилеттүүлүгү менен киргизет. Алла залым эмес, Алла бендеге залым эмес. Ал өзүнө өзү кылды, дозоктун жолун тандады, куфурдун жолун тандады, маасият, күнөөлөрдүн жолун тандады, караңгылыктын жолун тандады. Макул, өзүңдүн тагдырың. Тандадыңбы? Тандадың, бара бер. Ачык айкын көрсөтүп койгонбуз: бул ашууну дагы, бул ашууну дагы. Кааласаң, бул жак менен барып дозокко ашып түшүр, кааласаң, бул жак менен барып бейишке ашып түш. Демек, Алла Субханала Таала айтып атат: эй, Алланын, Робуңардын рахматы, мээримдүүлүгү, магфираты, ошого амал, ошо умтулгула жана бейишке, анын туурасы жети жер, жети асман. Эми бейишке киргендерден эң мага берилбей калды деген, мага берилбей калды бейиш. Участоктарды бөлүп атпайбы? Сизге канча сотик? 10 сотик. Сизгечи? 5 сотик. Сизгечи? 2 сотик. Сизгечи? 1 сотик берилет. Эң азы канча? 1 сотик. Бейишке кирип, эң аз мага тийбей калды деген эң акыркы инсанга бул дүйнөдөн 10 эсе чоң бейиш берет Алла Таала. Жашап аткан Кыргызстандан эмес, бул дүйнөдөн 10 эсе чоң бейиш берилет ошого. Кимге? Эң акыркы кирген инсанга бейишти. Демек, Алла Таала даярдады. Муттакиндерге, такубаларга Алла Таала дайындады бейишти. Алла Таала айткан жок паланча улутка даярдады, кыргызга даярдады, өзбекке даярдады, тажикке даярдады, арабка даярдады бейишти. Аны айткан жок. Алла Таала кайсы урууга даярдаганын айткан жок, кайсы кылым, кайсы доордогу келген адамдарга жок. Кул, бадыша, Алланын алдында айырмасы жок. Ак, каранын Алланын алдында айырмасы жок. Эркек, аялдын Алла айырмасы жок. Ден соолугу жакшыбы, оорукчанбы, байбы, кембагал, айырмасы жок. Кимде муттакин, ким такыба болсо, ошого берем деди, болду. Кимде жашоосунда такыба болсо, ал эң аз жашаса дагы, Алла бейиш берет. Бала чакалуу болбосо дагы, Алла ошого бейиш берет. Куник болсо дагы, Алла ошого бейиш берет. Оорулуу болсо дагы, ошого бейиш берет. Кембагал болсо дагы, Аллага бейиш берет. Кул болсо дагы, бейиш берет. Такыба болсо эле болду. Алланын алдында бир мыйзам, өзгөрүлбөгөн мыйзам. Бактылуу адам — бейиштен орун алган адам. Бул дүйнөнүн бактысы, бул дүйнөнүн бактысыздыгы Алла, акыреттин алдында эч ким эмес. Бул эмне деп атат эми? Караңыз, такыба адамдардын сыпатын бир тобун Алла Таала Куранда ушул жерде айтып берип атат. Алар ким, такыбалар? Баардыгы нафске каршы өкүмдөр. Алланын каалоосу нафстин каалоосуна каршылар. Биринчи сарптагандар дейт. Курсанчылыкта дагы, барда дагы, кубаныч күндөрдө дагы сарптагандар, кыйналганда дагы, жокчулукта дагы сарптагандар. Мен өзүм акча таап, эми бирөөнү багайынбы? Мен өзүм тапкандан кийин, ал өзү деле өзүн карабайбы? Бул нафс, бул унчукпай эле отурат. Мен акча таап атам, мен кыйналып атам, мен тигип атам, мен тамак жасап атам, мен ушундай зорго акча таап, эми акчаман ушуга беришим керек. Нафс айтат да: жок, өзүң жыргабайсыңбы? Өзүң таптың, өзүң жырга. Эмне кыласың буларга берип? Жок, Алла Таала айтат: нафстин каалоосун курбанчылык кыл дагы, Алланын каалоосун аткар. Зекетпи? Зекет сөзсүз бер. Садакабы? Садаканы бер. Кайрымдуулукпу? Бер. Өзгөчө туугандарга. Кандай туугандарга? Душмандыгы жашырылган туугандарга бер. Садаканын эң абзели, пайгамбарыбыз айтат, туугандарыңдан сага ким душмандыгын жашырган болсо, ошого бер дейт. Биз наоборот бербейбиз го аларга. Эмне эле болсоң, ошо болсо, мени эле ушактап эле ар жерде ушинтип жүрөт, буга бергенден көрө итке берген жакшы. А жок, пайгамбарыбыздыкы башкача. А буга бергенден көрө итке берген жакшы деп, буну нафс сүйлөттүрдү. Бул нафсинин каалоосу. Алланын каалоосу, пайгамбарыбыздын каалоосу башка. Биздин каалообузга каршы күрөшүү. Каалабаса, каршы күрөшүү. Мына, Алла субханала таала ошон үчүн айтып атат: Алланын ыраазычылыгы үчүн инфак, кайрымдуулук, берешендүүлүк, кол ачыктык. Кана Расулулла саллаллаху алейхи вассалам ажвадан нас. Пайгамбарыбыз адамзаттын эң берешенүү пайгамбарыбыз. Исламдын баалуулугу берешендүүлүк, итаму таам, курсак тойгозуу, башкаларга берүү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Динар анфакта фи сабилиллах», 1 сомду, 1 динарды Алланын жолуна сен сарптасаң, буга да сооп бар. Бир мискин, кембагалга сарптасаңыз, берсеңиз, буга дагы сооп бар. Бир мусапырга, ага сарптасаңыз, дагы сооп бар. Бир кулду азат кылганга сарптасаңыз, дагы сооп бар. Үй бүлө, бала чакаңызга сарптасаңыз да сооп бар. Бирок ушулардын баардыгынын эң сооптуусу үй бүлө, бала чакаңга сарптаган да. Мынакей, үй бүлө, бала чакага сарптаган эң сооптуу. Демек, ушуга биз, мынакей, биринчи напске каалоо каршы өкүм: акча тап адалдан, адалдан акча тап дагы, бейбечараларга сарпта. Бул бир. Ачууну жуткан. Баарыбыз күн сайын азыр өзгөчө ушул убакта ачууланып калганбыз, нервтер жука болуп калган, сабырдуулук кеткен. Болор болбогон нерсеге урушабыз, болор болбогон нерсеге таарынабыз, болор болбогон нерсе. Акырет үчүн таарынсак экен го. Мени эмне үчүн кеч сурап койду, биринчи буну сурап койду? Мени эмне үчүн биринчи төр деди, өткөздүм, мен буну өткөрбөй койду? Мен эмне үчүн буга жакшылык кылсам, буга мага жакшылык кылбай койду деп. Мына, биздеги ушундай ачууну, ачууланга тез келе турган учур болуп калды. Ачуусун жуткандар, ачуусун баскандар. Сизге бир жакпаган бир иш кылды бирөө: аялыңыз, күйөөңүз, ата энеңиз, бала чакаңыз сизге бир жакпаган бир иш кылды, ачууңузду келтире турган иш кылды. Ачууну биз качан жутабыз? Ачуубузду келтире турган иш болсо, жутабызбы? А шайтан айтат: «Жок, сен ачууңду чыгар буга». Шайтандын каалоосу ачууңузду чыгарышыңыз керек, урушушуңуз керек, каргашыңыз керек, силкишиңиз керек, жаман сөз айтышыңыз керек, жүрөгүн ренжитишиңиз керек, капа кылышыңыз керек. Бул шайтандын, нафстин каалоосу ушул да. Алланын каалоосу кандай? Ачууңду жут. Билем, ачууңду чыгара аласың, күчүң жетет, урсаң дагы болот, ачууңду чыгарсаң дагы болот, урушсаң дагы акылуусуң, туура, сен ачууңду келтирип атат бул. Бирок Алла Тааланын бизге кандай тарбиясы, кандай болуп атат? Бейиштен орун алгың келеби? Ачууңду жут. Такыба болгуң келеби? Ачууңду жут. Ачууну жутмайынча такыба болбойт экен. Биз ачуубузду жутмайынча такыба болбойт экен. Пайгамбарыбыздын алдында канча деген сахабалар, канча өзүнүн жубайлары, канча деген эме, канча ачуусун келтирип, бирок пайгамбарыбыз ачуусун чыгарган жок. Күчтүү ким деди? Ачуусун жуткан күчтүү. Бирөөнү жыгып койгон күчтүү эмес экен, ачуусун жута алган күчтүү. Демек, ачуусун жуткан, мынакей, Алланын каалоосу, ачуусун чыгарган напсинин каалоосу, шайтандын каалоосу. Эмне үчүн мен сиздерге айтып, урматтуу энелер, эже карындаштар, биз жөн эле сөздү маалымат катары укпайлы, сураныч. Биз буну Курани Каримдеги, хадистердеги бизге Алла Тааланын бергени амал үчүн берген. Бул күрөш, бейиштин күрөшү. Ошон үчүн укканыбызга ойлонойлу дагы, учурда пайдаланайлы. Азыр ушул жерде уктукпу, үйүбүзгө бардык, ачуулана турган иш болду, Куранда Алла Таала эмне деген эле деп, ушуну бир эстесек, ачууну жутуп койду. Эмне үчүн жутайын? Такыба болоюн. Эмне үчүн такыба болом? Бейишке кирейин. Бейишке кирген адам бактылуу. Ким дозоктун отунан куткарылып, бейишке киргизилсе, ошол бактылуу адам. Ошол бактылуу адам. Дүйнөнүн буюму, дүйнөнүн нерселери бир аз эле, бул гурур, менменсий турган. Менин кийимим мындай, менин машинем мындай, менин үйүм мындай, менин диваным мындай, менин алтыным мындай. Ну и что? Бул сыймыктана турган нерсе эмес, бул текеберлене турган нерсе эмес, кыйынсына турган нерсе эмес. Кыйынсына турган нерсе: ачууңузду жуттуңуз. Кыйынсына турган нерсеңиз: Алланын ыраазычылыгы үчүн сарптаңыз. Кыйынсына турган нерсе: такыбалык, жөнөкөйлүк, ибадаткөйлүк, аманаткөйлүк, чынчылдык, боорукерлик, адамгерчилик, каниет, шүгүр. Кыйынсына турган нерсе башка. Жүрөктүн тазалыгы кыйынсына турган нерсе башка. Адамдарды кечирген дейт. Аллаху акбар. Мына адамдарды кечириш оңой эмес. Кайнене келинин кечире алабы? Келин кайненесин кечире алабы? Кайнэже кайын кечире алабы? Күйөөсү аялын кечире алабы? Аялы күйөөсүн кечире алабы? Ата эне бала чаканы кечире алабы? Бала чака ата энесин кечире алабы? А бул жерде Алла Таала айтып атат: о жакындар, адамдарды кечиргендер. Бирөө мага зулумдук кылды, бирөө мени ушактады, бирөө мага жала жапты, бирөө менин акыма тебеледи, укугуму тебеледи, акымы алып алды, бербей атат. Кечире аласызбы ошону? Нафс айтат: эмне үчүн кечиресиң? Шайтан айтат: эмне үчүн кечиресиң? Сени урматтабаса, сени сыйлабаса, сен тууралуу мындай сөздөрдү айтса, сен адамсыңбы, адам эмессиңби? Сенде намыс деген барбы? Шайтандын дааваты, шайтандын чакырыгы, напсинин каалоосу ошондой. Нафсибиз бар да. А нафс кандай? Нафс дайыма сизди жамандыкка гана буйрат. Билип коюңуз, нафс сизди жакшылыкка буйрубайт. Сизди бейиштен көргүсү келбейт, сизди дозоктон көргүсү келет. Сизди дозоктон көргүсү келет. Адамдарды кечириш. Алла бир сөз менен айтып койду: таква болгуң келеби? Адамдарды кечире бил. Эгерде адамдарды кечире билбесең, өзгөчө эң жакындарың ким? Күйөөң барбы, ата энең барбы, аялың барбы, кайнене, кайната, бала чака барбы, тууган уруктар, атанын туугандары, апаңдын туугандары, эң жакындар, акариб. Ушуларды сен кечире билбесең, сен таква эмессиң. Таква болбогондон кийин сен үмүт кылбай эле кой, тиягын өтө кыйын. Ал Алла Таала айтып атпайбы бул Куранда, менин сөзүм эмес да, пайгамбардын сөзү эмес да, периштенин сөзү эмес да, бул каламулла, Алланын каламы. Ким Алла өзү? Ким Алла? Сизди, бизди жоктон бар кылган Алла. Сизге, бизге мына акылды берген, мына көздү берген, мына ал өңдү берген, мына ушу ден соолукту берген, өмүрдү берген, неаматтарын чачып тартуулаган ал муним, акыйкый неамат берүүчү, ден соолук, акыл эс, ыйман берген ушу Алла, ааламдын жаратуучусу, ааламды көзөмөлдөп, ааламды жүргүзгөн, жоктон бар кылган, сизди, бизди эле эмес, бардык жандыга ырыскы берген, каалаганын бейишке, каалаганын дозокко киргизе турган, качан кааласа өлүм берип жанын алып кое турган, качан кааласа Алла Таала ага өмүр бере турган улуу Алла субханаху ва таала. Ким Алла? Ошол айтып атат, бизди жаратуучубуз айтып атат, биздин кожоюнубуз айтып атат, бизге жашоо берип аткан Алла айтып атат, бизге ырыскы берип аткан Алла айтып атат, бизге ыйман берген Алла айтып атат, ден соолук берген Алла айтып атат, ата эне, бала чаканы берген Алла айтып атат. Алланы жакындан тааныйлы, чырайлуу тааныйлы, Алланы жакшы көрөйлү. Ла илаха иллаллах Алланы тааный турган калима, ла илаха иллаллах Аллага сыйына турган калима, Алладан ала турган калима. Алла берүүчү, ал вахаб, суратпай туруп берүүчү, күттүртпөстөн туруп берүүчү. Демек, Алла Тааланы угайлы. Алланын каалоосу эмне экен? Адамдарды кечире бил. Таква болгуң келеби? Адамдарды кечир, адамдарды кечир, жакындарды кечир. Жүрөгүң каалабайт, мен билем, напсиң каалабай атат сен кечиргенгечи. Мени өтө жамандаган дейсиң, мени өтө урган дейсиң, мени сыйлаган эмес өмүр бою. Майли, пайгамбарыбыз 21 жылдык зулумдукту кечирди. Сизге, бизге зулумдук эмне? Бир платок бербей койсо, ошо зулумдук да сизге. Же бизге устукан бербей койсо, ошол да. Же жакшы күтпөй койду, ассаламу алейкум дебей койду, ушул зулумдук бизге. Башка эч кандай бизди уруп тепкилеп, бир жери кан сындырып пындырган жери жок. Болор болбогон эле сөз, эч кандай мааниси жок, бир дүнүйө, бир кичине эле. Ошон иншалла кечире билейли, күн сайын кечирейли, күн сайын, күн сайын бейиш каалайбызбы, күн сайын даражаны каалайбызбы, күн сайын жүрөктөгү рахатты каалайбызбы, күн сайын кабырдагы нурду каалайсызбы? Кечире билиңиз, күн сайын кечириңиз, жүрөктү күн сайын таза кармаңыз.